Minara Süyünaliyeva 40 yıldan beri finansı tarmağında iştep kilet. İki kızdın apası. Bugün Çüy oblusunun sosyal ekonomikalık jana ruhani potensialın arttıruğa koşkun salımı üçün. Oşundoy ile 8 Mart ayaldardın el aral gününü karatan Çüy oblusunun ardak gramatası menen sıylandı. Süyünaliyeva Minara Mırzabekovna. Азыр кубакта бийлик органдары да жанагындай гендердик теңчилик жок болуп атат. Эми биз ошо азыр кубакта ошо эки теманы көтөрүп ошо боюнча биз жумуш алып барып атабыз азыр. Ар бир областка барып биз ушундай конференция өткөзүп атабыз. Ушундай кандай маселелер болсо ошолор чогуу чечип ушунда атабыз, жардам берип кыйналган аялдарга. Бул өңдүү облустун өнүгүшүнө салым кошуп жаткан аял ишкерлерге сыйлыктар ыйгарылды. Иш чарага Чүй облусунан 215 аял келген. Бул эми бүгүн ушу жөн эле майрам эмес, илимий конференция, практикалык конференция, ар бир эмеде доордо кандай тарыхта аял заты, тарыхта орду деген ушундай илимий конференция болуп атат. Себебинде тарых болбойюн биздин келечегибиз эртеңки эмне болот? Ошондуктан биздин патриот эжелерибиз, апаларыбыз, сиңдилерибизди кандай бүгүнкү күндө жаңы мынакей мырзалар, мурдагы курманжындыкка баатыр энелерибиз болсо, азыркы күндө дагы курманжындыкка апаларыбыз бар экен. İş çaranın alkağında Bübüsara Beyşenaliyeva, Zurakan Kaynazarova, Urkuya Saliyeva, Sabira Gümüşaliyeva öngdüü belgilüü ayımdardın erdiklerin çağıldırgan kıska mitrajduu tasma görsötüldü. Kırgızstandın uluu ayaldarının uçu kayırı çeksiz, alardın ar biri tarıh baraktarında altın tamga menen saktalıp kalat. Kırgız ayalzatı ene degen ıyık naamdı bekem karmoo menen eletim bol boston kılımdardan beri ar dayım mırzalarga jölök tayak bolup, özdörünün kürögöç, akılman sapatları menen uluttun saktalıp, mamleket tüyülüktün beken boluşuna almaştı salım koşup gelişken. Elibizdin ayal jakşı, yer jakşı, vazir jakşı, han jakşı, sımal taamay aytılgan sözleri munu dalildep turat desem bolot. Tarıkıbızdı baraktasak Kanıkey, Kız Saykal, Kurmanjan, öngdüü enelerimizin uçurunda mamleket üçün kılgan hareketleri, mekençilik adamları daroo közgö urunat. Энени жана баланы коргоо, ишкер аялдарды, көп балалуу энелерди колдоо, аларды иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү, улуу муунга кам көрүү мамлекеттик саясаттын маанилүү багыттарынын бири. Себеби заман талабына шай кеш гендердик теңчиликти илгерилетүү актуалдуу маселелердин сап башында. Жетекчи кызматта аялдардын саны бүгүнкү күндө биз ошо акыркы 10 жылды салыштырып келе жатканда саны көбөйбөй азайып кетип атат да. Мына парламент улам улам айтып келе жатабыз бул жөнүндө. Улам эле мындай бул кадимкидей согушта жүргөн сөйлөп салышып келе жатабыз да ошол боюнча. Мен келечек муундарга каалап кетет элем. Өзүңөрдүн укугуңарды ар дайым эске салып, анан кең укуктуу жөнүндө сүйлөгөндө жалаң гана айымдар менен сүйлөшпөй, мырзаларыбыз менен да ошону такташ керекпиз да. Мырзалар да ошону эске алыш керек да. Эгерде парламентте квота болбосо, бүгүнкү күндө парламентте бир дайым болмок эмес. Бул жерден эң негизги айтмакчы, биздин аялзат, биздин сыйлаган мээримдүү апаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз ар дайым биздин жаныбызда жүргөн, кайсы жерде болбойлук, жоодо болбойлук, тынчтыкта болсун, жумушта болсун, биз менен бирге жумушта жарышып иштеп өздөрүнүн колунан келген күч аракеттерин кылып мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө абдан салым келип кылып турган учуру. Азыр кайсы тармакта болбосун айымдардын жараткан ийгиликтери артууда. Алардын чыдам кайлыгы, кайраты коомдун өсүп өнүгүшүнө зор салым кошо алат. Айдай Ташыбекова, Эрмек Кадыров, УТРК, Чүй.